Өтүп бара жаткан аптанын урчундуу темасына айланган көз карандысыз журналисттердин массалык башаламандыкка айыпталып кармалышы кыргыз коомчулугу эле эмес, дүйнөлүк коомчулукту дагы тынчсыздандырууда. Биз бүгүн камакка алынган журналисттердин буга чейинки аткарган иштерине токтолобуз. Кармалган 11 журналисттин баары тең өлкөдөн күч менен чыгарылган иликтөөчү Болот Темиров менен байланыштуу экени айтылды. Арасындагы Темиров Лайфта мурда иштеп кеткендердин азыр бул редакциянын материалына кандай катыш болушу мүмкүн. Эмне боюнча? Махабат, эмне боюнча? Эмне боюнча? Ниязбеков Надира Нарматова. Эмне боюнча? Эмне боюнча дочум? Ой, от адвоката вы отказывались? Мен жакта эмнелерди алып кетишти? Махабат алып кетишти. Сонсыз. Сиздин чечени. Жо мен тартам. Жо мен тартам. Мен тапканга имею право. Мен Тынстандын руководителимин. Мен тартканга имею право. Жок, неге? Десе бир очуңуз. Макул эмне болуп атат, мага айтып коесузбу? Өзү билет, окуду. Алсак Актилек Капаров Темиров Лайф редакциясынан мындан жарым жыл мурун кеткен. Актилек Капаров учурда Алга медиа каналында өз алдынча иликтөөлөр менен иштечү. Анын материалдарына көз жүгүртсөк, адилетсиздик, коррупция, фейктер фабрикасы жана башкалар тууралуу иликтеп келген. Бүгүнкү чыгарылышта биз фейк жана троллор кандай иштешет, алар кандай максатты көздөшөт жана алар эки дүйнөдө тең жазасын алабы деген суроолорго жооп издеди. Соңку жылдары Кыргызстандагы айрым чиновниктер, саясатчылар фейктердин жана троллдордун кызматын пайдалана баштаганына баары өзгөрүз. Атугул ушуга байланыштуу бүтүндөй фейк жана троллдордун фабрикалары да пайда болууда. Адатта интернетте фейк жана троллдор жарандардын аң сезимин манипуляциялап, ал тургай алардын пикирин өзгөртүүгө да жөндөмдүү. Алар жүздөгөн, миңдеген постторду, комментарийлерди жарыялап, кандайдыр бир саясатчынын, чиновниктин жана башкасынын көпчүлүк эл колдоп жатат деген түс жаратышат. Мисалы, бир ай мурун клуб басылмасы Инстаграмга Матраимовду мактаган фейктер кантип кайтып келгени тууралуу материал жарыялашкан. Сайпедин Султаналиев Темиров Лайф редакциясында 2022 жылдан бери эле иштебейт. Учурда Арча медиа редакциясында көбүнчө социалдык маселелерди чагылдырып, акыйкаттык издеген карапайым калктын көйгөйүн алып чыкчу. Анын материалдарын карап көрсөк, массалык башаламандыкка үндөгөн мыйзамсыз аракеттерди табалган жокпуз. Сиз машинаңызды жаңыртууну көздөп, чет өлкөгө заказ берип, унаа сатып алгыңыз келди. Өзүңүз барганга убакыт жок. Убактыга жараша Европада таанышыңыз иштейт дейл, ага акча которуңуз. Ал адам сиз өзүңүз каалаган интернеттен тандаган машинаны жөнөттү. Ал эми сиз сүйүнүп сүрдүгүп, чек арадан тосуп алып, бажы төлөмүн төлөп айдап чыксаңыз эле ички иштер министрлигинин кылмыш иликтөө башкы башкармалыгынын кызматкерлери же болбосо уурдун кызматкерлери келип, чет өлкөдөн машиналар уурдалып жатыптыр. Биз текшеребиз деген жүйөнү келтирип, жаңы эле алып чыгып келе жаткан машинаңызды стоянкага айда дейт. Арга жок, сиз ага баш ийесиз. Мыйзам деген мыйзам. Тергөөчү дагы унааңызды текшергенден кийин кабарлайбыз деген боюнча дайын жок болуп кетет. Арадан 7-8, керек болсо 9-10 ай өтүп кетет. Сизди эч ким чакырбайт дагы. Бир күнү унааңызды токтотуп кеткен жайга машинам аман эсен турабы деп кабар алганы барсаңыз, унааңыз сиз коюп кеткен жерде жок. Темиров Лайф редакциясына тиешеси жок дагы бир журналист Тыныстан Асыпбеков. Ал Темировтордон 2022 жылы эле кеткен. 2022 жылдан тартып политклиника медиасында иликтөөчү журналист болуп иштей баштаган. Тыныстан мамлекеттик органдардын мыйзамсыз иштерин ашкерелеген материалдарды жасачу. Бул үчүн мамлекеттик ЛТР телеканалы аны сотко дагы берген. Тыныстан өзүнүн көз карандысыз кой жүгүрткөн постору менен Facebook баракчасынын активдүү колдонуучусу дагы болчу. ЛТР телеканалын биз тууралуу жасаган атайын репортажына жооп беребиз. Эске салсак, бир жума мурун Детектор берүүбүздө ЛТР телеканалынын сюжетин анализдеп, анда айтылган маалыматтар чындыкка дал келбестигин айтып бергенбиз. Бирок ЛТР телеканалы менен
Президенттик администрациясынын маалыматтык саясат бөлүмүнүн жетекчиси Дайыр Орунбеков биздин материалга нааразы болуп, бизди калпайтып жатат деп манипуляцияга айыптап чыгышты. Биз аталган журналисттердин иштеринде журналистик этикадан аттап кандайдыр бир башаламандыкка же бийликти басып алууга үндөгөнүн көрө алган жокпуз. Алардын кылмыш ишке тиешеси жок экенин, тергөө үстүртөн эле жүргөнүн жактоочусу айтууда. Кандай негиз жок, бул мурун соттогу эмес публикация, бул кылмыш иш бир эле лингвистикалык заключение кортундусу менен козголууда. Эксперт бул жерде кылмыштын курамы бар экен, массовый беспорядки боюнча деп чыгаргандыктан публикация интернеттен. Ошонун негизинде козголуп атат, бирок биздин бул жакта Асылбеков Тыныстандын эч кандай тиешеси жок деп айтсак дагы маани бербей койду. Ал дагы тактап кетсе, бир жыл мурун бул жерден жумуштан чыгып, азыр башка жакта иштеп атат. Ошондуктан публикациясы жок, тиешеси жок десек, биздин сөзүгө маани бербей, следствиянын өтүнүчүн толугу менен канааттандырып, бөгөтүү чарасына СИЗО 1-ге камакка алынды. Бийликке жапырт кармалган 11 журналисттин иши боюнча бир нече кайрылуулар жасалды. Алсак, Европа, Орусия, Кошмо Штаттардан журналисттер өз ишин аткарып жаткан үчүн камакка алынбашы керектигин, сөз эркиндигине кысымды токтотуу зарылдыгын айтышууда. Маселе парламентте дагы көтөрүлүп, президент журналисттер менен диалогко келиши керектиги айтылды. Бийлик мындай чакырыктардан кандай жыйынтык чыгарат азырынча белгисиз.